Дүние кім тоңдырған? Бір жол бақтан тұрады, бір жол мұңнан. Алатауда өсетін қарағайдан қырғыздар қоңыз емес, ыр жондырған. Ассалаумағалейкум, Фрунзе, Бішкек, артықсың тас Парижден, гүл Лондоннан. Бір сөзің артық маған 10 кітаптан, бір сомың артық маған 1000 доллардан. Алатаудай қырғызға сәлем бердім, қалпағының үстіне күн қондырғандай. Эй, баракелде, баракелде, баракең бар. Ал мың жасады дейді ғой кәрі Лұқпан, бірақ та көшіп кеткен бәрі жұрттан. Қалың қырғыз жеріне сәлем бердім, Алтай, Атырау, Арқа, Қазығұрттан. Байкелерімді көріп қуандым ғой, аман есен жеткендей қажылықтан. Тәуелсіздік тойларың құтты болсын, ағынан ата берсін жарылып таң. Көк байрақ пен қызыл ту бірге самғап, елімнің аса берсін әні жұрттан. Егемендік тойларың құтты болсын, бақ кетпе қырғыз деген кәрі жұрттан. Көк аспаннан түспесін қызыл туың, Манастың қылышының қаны жұққандай. Эй, баракелде. Ал айтайын, Замирбектей қыран жайлы, 10 жасынан отан деп ұрандайды. Замирбектей атамды айтқан кезде қырғыз неге қол шауып қуанбайды? Бұл күні алты алаш түгел білет, самғаған Замирбектей қыран жайлы. Осы филармонияны басқарып ең, ағамыз неге бүгін туа алмайды? Бүгін міне төрінде отырағам, қалайша көңіліміз жұбанбайды? Сізді филармониядан қуып шыққан, айтайын ба, бұрынғы клан жайлы. Олар сені орныңнан алып тастап, өз адамын қойсам деп пландайды. Бірақ та елі ерін ұмытпайды, дәл бүгін ақындар да жүре алмай жыр арнайды. Қалайша Замирбектей еркелерің 100-ге дейін ортаңда жүре алмайды? Қырғызбен бірге жасай, Замир ағам, қалайша көңіліміз жұбанбайды? Сізді филармониядан қуғанымен қырғыздың жүрегінен қуа алмайды. Эй, баракелде, баракелде, баракелде. Ал тартылғанда адырынан жердің беті бағынған, алты мұхит, алты құрлық, төрт мұхит жүрісіңнен жаңылған. Айналайын асқарлы анау Алатауымнан, Алатауды жайлаған қырғызымды көргенде мен емес сөзден жаңылған. Құттықтап кеттім тойыңмен, өлеңім менің ағылған. Бірақ той бар жерде ағайын қайғыда бірге жүреді, жаңылдырма Алла жанымнан. Өткенде жұртым тегінде, Россияның жерінде, Ульяновскінің елінде айырылып қалдық ағайын 14 бірдей бауырдан. 14 бірдей қырғызым мерт болды деп айтқанда, сынып кеткендей менің де 13 бірдей қабырғам. Көңіл айтқан еліме хат алдыңдар ағайын Қасым Жомарттай ханымнан. Достық мәңгі кетпесін Қасым Жомарт пен Сабырдан. Қазақ пенен қырғызда күн досымдай той болсын, ақ түйенің қарны қайта-қайта жарылған. 14 бірдей бауырыма көңіл айтып кеп тұрмын, менің де жаным ауырған. Әй, бірақ мына дүние ертең ақ көшіп кетеді қара түгілі ханыңнан. Осы қырғыздың жерінде қанша батыр бар екен, ақ кебіннің орнына қара топырақ жамылғандай. Ау, Алатау, анауда жатқан Алатау, бауырынан қанша бұлт кетті, бауырынан сонша жұрт кетті. Бүгінгі осы айтысқа таңертең шықтым қазақтан, айтатын сөзім бітпепті. 12-нің кезінде границаға жетіп ем, менен де басқа жұрт кетті. 2-3 сағат сол жерде тұрып қалып өз басым, біздерді ешкім күтпепті. Границадан бері қарай кіріп кеткен кезімде қырғыздың жері құт депті. Көшенің бәрі пробка. Әйтеуір мына айтысқа уақытында жұрт кетті. Шекарадан бұл жерге 2 сағат жүріп кеп тұрмын. Айтар әңгімем бітпепті. Айналайын Асылбек, мына халық қалайша екеумізді күтпепті. Қырғызстан жерінің 2 миллион машинасын Қазақстан алып кеткенмен пробкаларың бітпепті. Санаты қабат қат болған. Айкөл Манас барында кечең ақ қалпақ елге бақ қонған. Ошондо билгени туура нарк болгондо, мингени тулпар ат болгон. Жалгаганы кыргыздын жараткан улуу зат болгон. Кече буйдалган кезде чоң Кытай бизге бурут деген ат койгон. Чындаса чатак кыргыз деп кече Чыңгыз хан дагы сак болгон. Баарын жыйнап бир кезде башкарып улуу кагандар Барысбек мамам баш болгон. Ошондон ээлеген кыргыздын белим болуп бир жана кыргызга кимдер чак болгон. Андан бери карача кыргызга жетпей ошондо кыйлаң элдер бас болгон. Касиеттүү душманга, касиеттүү кыргызга кас болом деген ас болгон. Антсе да үркүтүп душман бир кезде кыргызды кырган чак болгон. Тагдыры татаал болсо да карачы тайбай келген ак жолдон жемин жебей бөлөктүн жегениң адал аш болгон. Аган Кангелейдин маалында хан Жаныбек барында бул казагыма да бак конгон. Ошондо катарлаш кыргыз калк болгон. Ынтымагын ак болгон да жегени бирдей аш болгон. Береним казак бир кезде бейлик этип бул кезде бекем жаап посттуң ак жолдон азыр бекинип калган чак болгон. Антсе да кыргыз калкыбыз колдоп коштоп сүрөшүп карачы коноко пейлиң ак бойдон. Агайыны орун казакка кана бир аянбай кыргыз чак болду. Эй бале, баракалла. Сабырбек атам алпакын, ой карачы залкар төкмө калкакын. Замандаш болуп алыптарга кече залкардын көргөн канчасын. Атабыздын айткандан бүгүн акындар кантип чарчасын. 70 жылдан бери карай карачы сизге жете албай келет канчакын. Анткени ойло. Ойлоп олтурсак, Айтулуу Акбай бабырдан, Арал деген айылдан Алымкул атам баш болуп, Эстебес атам төш болуп, Абдылда менен Аалы бар, Жазмагын Аратай агам бар, ушулардын баары бар. Аралдан чыккан алтагын, баарысы болдук калкагын, бирөө да болбой жөн акын, алтоо тең болдуң, эл акын. Ошол эл акындардын бирөөбү карачы кыргыз деп соккон жүрөгү Замирбектей атам да. Заманыбыздын залкары кезинде баркын билели, кагылайын атамдын далең деп согон жүрөгү. 70 жылдык тою деп, жети областтын бою деп, казактан бери чакыртып, айгайлатып, бакыртып, жакшылыгын ашыртып, жамандыгын жашыртып, тойлоп аткан малыбыз жамбылды жашлаганса деп, аты буюрса болжоп аткан малыбыз, коңзубуздун куттарын колдоп аткан малыбыз. Кагылайын, туугандар, өзүңөргө келгенде, жалпы журттун ушундай көзүңөргө келгенде, эми Аспанбек бөрүң карачы. Эй, бәле! Ой, сен да кыргызга келет элем деп эсилип келген экенсиң. Пробкадан калмалып, бир аз кечигип келген экенсиң. Ой, атамдын айттым жанагы, кыргыздын жүрөгүнөн эч ким кууй албайт Замирбектей атамды, азыр эч ким тууй албайт. Ал бир аз ушул жерден кубалап, анча мынчасы дубалап, окуя болгон жагы бар, кошоматчылар дагы бар. Тууганбай акын айткандай, сводкасын бере албайм, сволочтар дагы бар. Ой, антсең атабыздын өлөрүн карачы, баалап турган малыбыз, Замикен бүскө чыкса деп каалап турган малыбыз. Эмиң айланайын, Аспанбек, Аспанбек досум, бүкүлү бул акындардын түзүгү. Чай менен кошоң аспанды чайнасам деймин бүкүлү. Антсе да, Аспанбек, боорун карачы, кыргызга далай келипсиң, далай ырдап берипсиң, ак батаң алып берипсиң, аппак болуп карачың, аяз кыздай келипсиң. Баракелде, кызыл баштады. Аспанбек, боорум, Аспанбек. Карап карап олтурсак, сен манжа болсоң, мен билек, сен балапан, мен түлөк, сен калак болсоң, мен күрөк да, сен өпкө болсоң, мен жүрөк, сен кыйналганда мен жүдөп, мен кыйналганда сен жүдөп. Бир аз каңтарда болгон окуяң ага да кайгырып көңүл айтамын. Намысы бар акынсың, карачы, нарыктуулугуңду байкадым. О, чек араны ырдадың, булар жаап алып элең өздөрү, кайра кыйнала берет өздөрү. Кыйла жерге келгенде кайра кыргызда күлө дегенсип, бизге айтылган ушул сөздөрү. Ырас чек араң ырас тууралуу айтсам, оюң туурабы? Келатып көргөн жоксуңбу тиги катары катары фураны? Бирок чек ара жок, посу жок, тосуп аткан эч ким жок, шырылдаган боюнча кыргыздын ширеле кетет суулары. Ал Асылбек мен. Аспанбек деген жыраумын. Әрбір айтқан сөзіңе кезек-кезек жауап берейін деп жүрмесін мынау кім? Қазақстаннан ол рас ертерек шыққан ұланмын. Түс уақыты болғанда қазақ-қырғыз шекарасына келіп қонған қыранмын. Кешігіп қалсам не бопты? Оны несін сұрандың? Шай ішуге кешіккеніммен айтысқа кешіккенім жоқ. Мен жұртым таққан тұлармын. Асығып келдім қырғызға, қазақ пенен қырғызға бірдей болған ұланмын. Қазақ болып кеп тұрмын, қадалып қалған бір жерге қазық емес шығармын, асылбектерге оңай азық емес шығармын. Мен қалай мұнда келмеймін, Асылбектен қорқатын нәзік емес шығармын, границадан кіре алмайтын тәжік емес шығармын. Баракелді, баракелді. Ал Асылбектей баламай, көңілім қайда даладай, үкі тақсам не бопты? Қазақтағы кешегі сал сері болған данадай, үкіме менің тиістің, туған кезде бесікте үкі болмаған баладай. Бұл үкіге тұрады жыландар мен және де құрт құмырсқалар жоламай, ғылымның жоқ кезінде соның бәрін білетін хайран менің бабам-ай. Ізіменен солардың мен де тақтым үкіні, қалған жоқпын жарамай. Оған несін таң қалдың? Алатаудың басында өспейді ме қарағай-ай? Ей, міне, баракелді. Ал қол шауып жатса қырғыздар, мен әрі қарай қарайын. Қойлардың көрдім талайын, жақсы жайсаң ет маңайым. Ақ киім кисем не бопты? Бүгін іздеп келгенде Бішкегімнің сарайын. Аспанбектің ақ киімі, қазақтың аппақ көңілі. Солай сөйлеуге жарайын. Ақ кебінге оранғанынша бұл адамзат киеді киімдердің талайын. Үкіме таң қалдың, тағамды енді қағайын. Саған ұнамай отса алып қоя салайын. Саған ұнамай отса алып қоя салайын, қырғыздарға ұнаса салып қоя салайын. Мен үкі деген түк емес, керегіңе жарайын. Өзің жақсы білесің, ақындардың бірінші бөзіне емес, Асылбек сөзіне қарай ағайын-ай. Ей, міне, баракелді. Ал жамандыққа ешқашан үлгермейтін қырғызым. Қазақстанға келсе құр келмейтін қырғызым. Ол рас дұрыс айтасың, ашуланған кезінде су бермейтін қырғызым. Топқа кірсе бұлбұлдай сайрап жатқан қырғызым. Ыстық көлдің етегін жайлап жатқан қырғызым. Енесейден тарихын жазып алған қырғызым. Тәжіктердің басының тәжін алған қырғызым. Әр үйінде бір тігін цех сүйіндірген қырғызым. 7 миллиард адамның 70%-ін киіндірген қырғызым. Дұшпандардың үстінен аттап өскен қырғызым. Тек қазақ деген бауырын мақтап өскен қырғызым. Қара Қытайдың өзін таптап өскен қырғызым. Манас жырын құрандай жаттап өскен қырғызым. Ей, баракелді. Алатау Кара-Көлдүн баурунда шалқып алган кыргызым, Алатауды иығына артып алган кыргызым. Енді саған күн болсын, Олимпиаданың төрінен алтын алған қырғызым. Олимпиаданың алтынын не қылады қырғыздар, Канаданың алтынын тартып алған қырғызым. Эй, баракелде. Міне, осындай той думанмен тойлата берсін ұл қызың, ай мен күннің астында, жусанды жердің үстінде жарқырай берсін жұлдызың ай. Ал бұл елдің әр баласын иықтеткен басқа ел, басқа елдер Алатаудан биіктетпең. Тарихтан бір екі ауыз әңгіме айттың демеймін, оған жаным күйіп кеткен. 16-ғасырдан сөз бастайын, тарих бетін әкеп жиып кеткен. Ол кезде Ыстықкөлдің жағасында қоқандар қырғыздарға тиіп кеткен. Сол кезде қырғыз менің бауырым деп Тоғым хан қазақтарды жиып кеткен. Қырғызды ата жауға бермеймін деп қырғыздармен қосылып иық тепкен. Қырғызды қорғаймын деп Тоғым хандар тоғыз ұлымен бірге шейіт кеткен. Жерленіп 37 сұлтанымен Алатауды екі есе биіктеткен. Тоғым ханның ізімен мен кеп тұрмын, Аспанбек басын елге иіп кеткен. Әй, бірақ қырғыздарға қазақ келсе, әрдайым қарсы алады сүйіп беттен. Мені де бауырыңа басыңыздар, елсің ғой жақсыларды жиып кеткен. Аспанбек былай тұрсын, құшағыңа аспан жердің арасы сыйып кеткен. Эй, бале, баракелде, баракелде. Кезектешіп айтсыңыздар, кезектешіп, уақыт. Ал қазір кезек беремін. Қоныстан жыр. Айтыс деген емес пе соғысқан бір. Бастысы тәуелсіздік тойы бүгін. Қырғыздың жеріне кеп тоғысқан жыр. Мен жаңа пробканы айтып едім, яғни елде мықты болыстар жүр. Көшелердің барлығын жауып тастап, басшылар стадионды қоныстап жүр. Жоғарғы кеңес жатыр футбол ойнап. Соларға сен емес пе болысқан бір. Әйтпесе көршілерге қараңыздаршы, бір-бірімен келіспей соғысқан бір. Бір әке бір шешемен, бір шешеден туғанымен Украинмен соғысып орыстар жүр. Бұл да тәуелсіздіктің арқасы ғой, біздікілер стадионды қоныстап жүр. Ағайын, осыған да шүкір дейік, ерлерің елдің туын көп ұстап жүр. Қырымның басшылары оқ ұстап жүр, қырғыздың басшылары доп ұстап жүр. Эй, бале. Ал қазақтың бір бауыры ноғай екен. Қырғызда бауырлықтың нобайы екен. Құдай-ау, қазақ қырғыз қосылғанда қайыңды қарағайлы тоғай екен. Былтыр бір келіп едім, есіңде ме? Осы бір әңгіменің орайы екен. Былтыр мен 4 районды айтып едім. Тағы бір солтүстіктей борай өтем. Ленин, Октябрьский, Свердлов, Первомай. Биыл келсем әлі де солай екен. Қырғыздар ауыстыра ма деп отырсам, ендеше осында кеп борай өтем. Асылбек. Демек, осы жағы не болып жатыр? Осы бір әңгіменің орайы екен. Район ауыстырғаннан қырғыздарға президент ауыстырған оңай екен ай. Баракелде, баракелде, баракелде. Негизи убакыт бүтүп калды, бирок уруксат берели, урматтуу кыргыздар, уруксат берели. Анда. Орус менен украиндерден, ой, биз да үлгү алгандан бололу. Жакшылыкка экиңе дайым билип алгандан бололу. Ой, башчылар топ деп жүрөт деп айттың, толгондо турган деп айттың. Ой, спорт бул ден соолуктун булагы, ушул жагы туурабы? Башыңды ийкеп койсоңчу, туура деш керек туураны. Топ деп атта башчыбыз сендердикиндей ал эмес, 80де эмес курагы. Топ деп аттаң Аспанбек, анын 90до эмес курагы. Депутаттар жөнүндө бир аз айттым көңүлгө. Мына залда бирөө көрүнбөйт, жалгыз мекем келиптир. Көрсө жаман жуман жорукту баштабаган Мирланым эле министр болуп кетсе да, айтышты алып баруучулугун таштабаган Мирланым. Депутаттардын ойлосоң, бирөө жүрөт маңкайып, бирөөсү жүрөт шаңкайып, бирөөсү жүрөт балпайып, эки жака талтайып. Элмирбек акын айткандай, кошоматчысын шайласак, бийликтин колтугуна жамынат, баатырларын шайласак, балекетке кабылат. Дагы бирөөсү тим эле казынаны жеп жатыр, бирөөсү казиноң ачабыз го деп жатыр. Ай, курурасың, Мирлан Самойкожодой ыраазы болбойм мен такыр. Мындырда бир келди элең, төрт районду тим эле төп кылып айтып берди элең. Ой, сен Первомайдын антесиң, бирок Петропавлдык антесиң. Свердловдун антесиң да, Семипалатинскийдик антесиң. Ленинскийдин антесиң, бирок Луговойдук антесиң. Казакты карап олтурсак, ускана мана горский, баары элең орусский. Луговойду карасаң, дагы элең орусский. Ошонун баары буюрса кыргыз менен казакка алмашса деп тилейли, кыргызга кыргыз түшүнүп жалгашса деп тилейли. Кагылайын, Аспанбек, сен дагы келип калыпсың. Былтыр дагы айтты элем, мунун артынан алдыдагынан карасам Аспанбек экен, баягын арт жагынан карасам оркестрдин аялы. Айтып айта берсе түгөнбөйт бул Аспанбектин баяны. Сен дагы жемиң жедирбей кыргызга келип калган соң, кантип турат элең элирбей? Үкү менен эле жүрө берсең үлпөттөгү келиндей. Казактан келген оруска келтектей болуп көрүнөт, көкбөрү тарткан кыргыздагы тентектей болуп көрүнөт, үкүсүн ала калса эле карачың эркектей болуп көрүнөт. Эми убакыттагы аз калды, бизди кыйноолор мына башталды. Ансе дагы карача Замырбектей атабыз бар болсун деп тилейли, жүргөн жериң атаңдын шам болсун деп тилейли. Алаң ойлосок, келе сайбейдин жанында, ала тоон Алтай башында аруу эл болгон экенбиз. Булут минген бир кезде булут буруп болгон экенбиз. Урмат сый кылып баарына улук болгон экенбиз. Уруулардан куралып улут болгон экенбиз. Барысбегин каганат баштаган кыргыз экенбиз. Ага саба кызыл туу аштаган кыргыз экенбиз. Ай. Айкөл Манас доорунда, Азиянын боорунда көк бөрү тартып бир кезде көчөсүнөн далайдын өткөн кыргыз экенбиз. Өң акпа таң алып ушинтип өң өскөн кыргыз экенбиз. Улут үчүн, тил үчүн буулдарың өз канын төккөн кыргыз экенбиз. Аркарлар менен катарлаш, ак булут менен сапарлаш өскөн кыргыз экенбиз. Байлык дегенди жыйнабас, биз көчмөн кыргыз экенбиз. Баары кезинде карап олтурсак, жарыч төкмө санатчы жаратман кыргыз экенбиз. Жаратман кыргыз экенбиз. Кара калпак коңурат, какас башкыр жакуптай канчалаган улутту жараткан кыргыз экенбиз. Жаратмак тургай дүйнөгө тараткан кыргыз экенбиз. 7000 жылды карытып, 8000 жылга буюрса бараткан кыргыз экенбиз. Коңшусун күндө чакырып сыйлаган кыргыз экенбиз. Байлык эмес, батаны жыйнаган кыргыз экенбиз. Замырбеге тамырларын карачы тыңдаган кыргыз экенбиз. Кыяматтык заманда кыянаттык Кытайга кал тургай кылбаган кыргыз экенбиз. Эмиңе келди болсоң ынтымак, ынтымак деген бак болот, ынтымак болсо бак конот, биримдик деген бак болот, биримдик болсо бак конот. Өң өз элде болсоң ынтымак, өлүгүшүбүз бак болот. Эмиң айланайын Аспанбек, карап карап олтурсак, айтыш болуп олтурса, бизден айтышпай кантип дарман жок. Асылдар кетти дүйнөдөн, артынан эч ким барган жок. Заңкылдап ой төгүп кыргызга, мен да Замирбек болсом арман жок. Эй, баракелде, баракелде, чоң рахмат. Чоң рахмат, убакыт болуп калды, Асланбек. 10 мүнөт. Бір шумақ айтсам бола ма? Ол үшін қайтып тергейсің. Павлодардың, Қазақстанның орысша атауларын бір айтып, қасыма келіп тергейсің. Сен айтып отқан Луговой ауыстырдық құлан деп, оны неге көрмейсің? Семипалатинск дегенді Абай қылып жібердік. Ол үшін қайтып тергейсің. Павыл менен Петрді құртайын деп жатырмын. Қазағым батыр ел дейсің. Айналайын Асылбек, елдің жайын көргейсің. Мен де бәрін құртамын, сен де төрт районның атын қашан жөндейсің? Мына біздің қырғызда ақын батыр көп еді, біреуін берсең солардың ет жүрегін емдейсің. Адам табылмай жатса Замирбекке бергейсің. Ай! Эй, баракелде, Қазақ қырғыз осылай тоймен өмір сүрсе екен, тойға келіп күлсе екен. Футбол деген ол спорт деп атына асыл мінсе екен. Футбол деген негізі Бразилиядан шыққан ғой. Асылбек оны білсе екен. Қазақ пенен қырғызға көкпар мен айтыс жетеді, дәл солай өмір сүрсе екен. Басшылары қырғыздың футбол ойнап жүрмесін, қомыз ойнап жүрсе екен. Ай! Эй, баракелде. Чоң рахмат. Айналайын, мен бір сөйлесем мен өзі тоқтамайтын дастанмын. Мейірлан байкем, ренжіме, мен айтысқа келсем осылай жарты сағаттан асқанмын. Қырғызға келіп жатқан соң бойға сыйған өлеңді шашу қылып шашқанмын. Асылбек, сен де аман бол, басында мәңгі жүргейсің, Алатаудай асқардың. Шалдардың емес білесің, мына заман заманы өзіңіздей жастардың. Сен қырғыздың асылы, мен қазақтағы аспанмын. Жолың болсын жортқанда, бауырыма сені басқанмын. Замирбек ағаң секілді, Алла қаласа сен досы филармонияны басқарғың ай. Баракелде, баракелде. Аспанбек Шуғанаев, Асылбек Маратов.